Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул кара кашка кулун чыгат, достор. 2024 туулган, Абакандан келген экен. Акчасын арзан коюп берем дейт, достор. Себебин көрсөтүп берем. Арткы мына ушул сол бутунан удар болуптур, достор. Ошо тизе жерине шишикти көрүнүп турат, достор. Ушул жери шишип кетиптир. Акчасын арзан коюп берем дейт ээзи, достор. Ушул жерин айыктырып алам дегендер болсо, наракка бастырчы, сүйлөшүп көрөсүңөр, достор. Баасын 105 000 кемин кылып берем дейт. Өзүм чоң акчага алган элем дейт. Өзү Россиядан жакшы акчага келген эле дейт, жакшы тай эле дейт, достор. Ошо арткы бир буту удар болуп, шишип калды дейт. Айыктырып алам дегендер болсо, достор, номерлерине байланыша бересиңер. 105 000 кеми бар дейт. Россиядан өзү жакшы акчага келген экен, достор. Ошо бутуна байланыштуу арзан сатып атам дейт. Көкүрөк, омуроо, тайлардын буттарына, башка жерлеринде айып жок, достор. Экинчи буту жакшы, ушул бир бутка удар болуп калган экен. Тайдын кара кашка, сыны башы жакшы. Доктур адамдар болсо, жылкы айыктырып жүргөндөр болсо, достор, көрүп, кулунду айыктырып алсаңар болот. Баасы айтылды, дареги аксы, достор. Жанына да келип көрсөңөр болот, номерлерин жазып калтырып коебуз.